Кутмандаңыздар менен ардактуу радио каармандар, биринчи радио түзүү ободо уктурууларын улантат. Назарыңыздарда таң Кыргызстан маалымат алуу программасы. Студияда Назира Молдокулова, режиссеры Дилбар Капарова. Урматтуу радио каармандар, бүгүн биз кышка карата даярдык жөнүндө сөз кылалы деп атабыз. Чынында мына энергетиктер, ошондой эле Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы, Газпром кышка карата катуу даярдыкты көрүп келгенин билебиз. Бирок мына сыртта кычыраган кыш келип, кар жаап, айлананын баарын аппак кар басып, ушул мамлекеттик органдардын кышка жылытуу системасын сынап турган кези. Биз бул багытта кеңири сөз кылуу үчүн студияга Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун башкы директорунун биринчи орун басары Догдурбай уулу Жолдошбек жана Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын өндүрүштүк техникалык башкармалыгынын башчысы Максатбек Молдокматовду чакырдык. Уктуруубуз адаттагыдай эле түз эфирде уланып жатат. Байланыш телефондорубуз 0502 39 21 90 жана 0312 39 21 90. Мындан тышкары биринчи радионун Facebook'тагы баракчасы дагы онлайн трансляция болуп жатат. Ал жака дагы мына кышка карата камылга өзүңүздөрдүн жашап жаткан жердеги ушу отун суу маселеси болсо кайрылып суроо узатып программабызга активдүү катышууга сиздерди чакырып өтөйүн. Эмесе урматтуу студиянын коноктору, атайын убакытта таң эрте биринчи радионун эфирине келип берген сиздерге ыраазычылык билдирүү менен бүгүнкү маегибизди баштайлы. Эмесе алды менен сизден баштасак, мына Кыргызстан улуттук электр тармактары мындай кышка карата камылганы сиздер жазда эле баштайсыздар. Ошентсе дагы мына бүгүн 12 декабрга карата мына суук түшкөндөн бери абал чында эле сыналып атса керек, мындай бүгүнкү күндө керектөө дагы жылдан жылга өсүп атпайбы? Анан суук болгондо айрыкча биз жылытуу системасын колдонуп, электр мештерин колдонуп баштайбыз да. Соңку мындай керектөө соңку статистикага токтолуп берсеңиз, балким чыңалуу болдубу айрым жерлерде? Туура белгилеп кеттиңиз. Биз улуттук электр тармактарда бизде энергетикте бир экилеп мезгил бар. Кышка даярдык көрүү жана кышты ийгиликтүү өтүү да. Анан эрте жаздан баштап кечки күзгө чейин жайлата жаз баарын ошо даярдыктарды көрө баштайбыз да. Ар бир электр жабдыктардын өзүнүн мөөнөтү бар. Ошонун негизинде график түзүлүп, анан оңдоо иштери, оңдоо түзөтүү иштери жүргүзүп, кайсы жерде бир алдын ала кийин мурунку жылкы кемчиликтерди жанагы өтө электр жабдыктарда мындай ашыкча жүктөлүүлөрдү байкап, кийинки жылга ошо алмаштырып, трансформаторлорду мисалы көмөк жардамдарды кубаттуулугун көбөйтүп ушундай иштер жүргүзөбүз да. Анан Кудайым буйрса мына баарын ийгиликтүү бүттүк. Азыр ошо суукка байланыштуу өтө электр керектүүчүлөр өтө электр приборлорун сайып колдонуугандыктан өтө мындай көбөйүү болуп атат да. Жылдан жылга бир 5-7%ке электр керектүүчү кубаттуулугу улам көбөйүп атат. Калктын да саны өсүп атат. Калктын да саны өсүп атат. Ар бир жаңы курулуштар да болуп атат, жаңы ишканалар да катышылып атат. Ошого байланыштуу ошо керектүүчүлөрдүн дагы пайдалануусу да көбөйүп атат да. Былтыркы салыштыра турган болсок, мисалы 60 ушу бир суткасына 62 миллион киловатт саат болсо, суткасына пайдалануу. Азыр болсо мына 66 миллион киловатт саат. Жылдан жылга ала турган болсок, почти 1 миллиард киловатт саат, 1 миллиард киловатт саат бир жылда өсүү болду да, былтыркыга салыштырмалуу. Анан жылдан жылга ушундай өсүүлөр көбөйүп атат керектөөчүлөрдө. Мисалы үчүн бир сутканын ичинде керектөө мындай сыртта суук болгондо канчага чейин өсөт? Адатта сиздер ушундай бир статистиканы жыйнайсыздарбы? Ооба. Мисалы ошо кышында где-то 66-67 киловатт саатка чейин. Бирок өткөн жылы өтө катуу суук, январь учурунда катуу суук болгондуктан 70
5ке чейин 75 миллион киловатт саат суткасына ушундай ашкан күндөр да болуп атат да. Бул эми конечно өзүбүздүн чектелүү кубаттуулуктан ашып кеткен да. Биздин өзүбүздүн генерациядан ашык эч качан колдоно албайбыз да. Канча болуп отурган болсо ошондон эле ушунча бир чектөөлөр бар да. Колдонуучулардын мисалы үчүн катуу суукта бүгүн 11 декабрь кечээ 11 декабрда бүгүн 12 декабрда деги ушул декабрдын мына акыркы 3-4 күндө суук болгонуна байланыштуу электр приборлорун колдонгондордун саны өсүп, ага байланыштуу мындай авариялык өчүрүүлөр же болбосо кандай бир сиздердин системада бир чыңалуулар байкалган жокпу? Азырынча байкалган жок, бирок мындай крупный бир мындай авариялык өчүрүүлөр болгон жок. Албетте мындай майда-майдалар болушу мүмкүн. Анткени электр жабдыктар өтө көп. Биздин Кыргызстанда ала турган болсок 25 кичинекей жанагындай 25 миң кичинекей ТП деп коет, трансформатор подстанция, кичинекей көмөк чордондор, 543 чоң көмөк чордондорубуз бар, 35 киловольттон өйдө 500 киловольтка чейин. Аба чубалгыларыбыз дагы узундуктары баары жалпы салыштырып көрө турган болсок 65 миң километр 35 киловольттон жогору ала турган болсок, аны 10 менен 604 киловольт эске алганда алар да ушунча чакырымдагы эме узундукта жерде бир 3 жолу айлана тургандай баарын ала турган болсок, аябай тиги албетте бир майда болушу мүмкүн, бирок бизде ага авариялык атайын даярдык бригадалар болот. Аварийный бригада деп коет. Андай учурларда тез чыгып жоюп эметкенге даярбыз да. Жолдошбек мырза, мына салыштырмалуу иретинде жерди 3 айланса болот деп жакшы айтып өттүңүз да. Анан ошол электр чубалгылардын баары тең бир убакта биз айттык эле эскирги жетти, ошонун үзүлүп кетүү же болбосо мындай өзүнүн мындай мөөнөтүн иштеп бүткөн деген кептерди көп айтчыбыз да. Анан кийин азыр деле ошондой акыбалдабы же болбосо арасында алмаштырып отуруп жаңылап калдыңыздарбы? Канча пайызга чейин жаңыладыңыздар же көбүрөөгү эски ойдон турабы? Биз алып келе турган болсок, жалпы ала турган болсок, бир 80% баягы эски совет доорунда курулган электр жабдыктар. Андан мына Кудайым буйруса жылдан жылга колдон кешишче каражатка жараша өтө орчундуу нерселерди биринчи очередке алып, ошо алмаштыруу иштери жүрүп атат. Быйыл эми мисалы 41 көмөк чордондо 35 киловольттон жогору биз 41 көмөк чордондо трансформаторлорун алмаштырдык, кубаттуулугун көбөйттүк ушундай. Анан кийин андан тышкары жана кичинекей көмөк чордондордо трансформаторлорун да алмаштырдык. Общий жалпысы 411 трансформатор алмаштырдык. Ушундай акырындыктан колдон келишинче жана каражатка жараша алмаштыруу иштери жүрүп жатат. Эми Максатбек мырза, Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы дагы мындай жыл бою даярдыкты көрүп келди, план боюнча ишти жүргүзүп атасыздар. Анан ушинтип чукулдан мындай кар түшкөндө иш мындай карса турса кандай даярдык болгону көрүнөт да. Анан биз дагы адатта эл көмүрдү ошо кар жааганда алып калмай ататыбыз бар да. Анан быйыл сиздер үгүт иштерин жүргүздүңүздөрбү, суукка чейин камынып алгыла деп. Анан планда канча казышыңар керек 2023-2024 жылдын жылытуу мезгилине? Анан бүгүнкү күндө планды канчага чейин аткара алдыңыздар? Азыр отун кампаларында канчадан сатылып атат көмүр? Сиздер чогуу жергиликтүү бийлик менен ушуну уюштурасыздар да. Саламатсыздарбы, Биринчи райондун угармандары. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы бул өзүнүн көмүр тазалоо, касуу жана сатуу жеткирүү ишин иштейт. Бүгүнкү күндө Каракече кесиминде адаттагыдай эле 2 смен менен күнү түнү иш алып барылууда. Ал жерде вактовой менен иш алып барылат. Ал жерде бүгүнкү бир вактада 350ден ашык адам иштеп атат. 120 тегеретесиндеги оор техникалар ишин жүргүзүп атат. Ал жерде келген кардарларга убагында көмүр жүктөө менен азыр иштөөдө. Бүгүнкү күндө кесимде кесек күтүүлөр болсо 250 тегерегенде болсо ошончо кардарларды
көмір жүктеп узатууда. Жана сиз белгилеп кеткендей, бул кара кече кесими жасынан баштап эле тазалоо иштери менен жүргүзөт. Күз кыш мезгилинде ошол үзгүлтүккө учуратуу максатында иштерди жүргүзүп, бүгүнкү күндө өзүнүн техникалык долбоордо 750 000 тонна көмүр болсо, бул биздин ченбирдикти техникалык долбоорго такабай бул элди толук камсыз кылууда. Ошого үчүн бүгүнкү күндө 1 150 000 тонна жылдын башынан бери көмүрү өндүрүлүп, элге бюджет мекемелерге жана борбордук жепке жеткирилди. Топ базалар боюнча бүгүнкү күндө мамлекеттик ишкана өзүнүн жергиликтүү бийликтер менен Бишкек шаарында жана Чүй областында, Нарын областында ушундай топ базаларды уюштуруп, Бишкек шаарында 4700 ушу көмүр азыркы күндө сатылып атат. Биз уюштургандан бери 35 000ден ашык көмүр сатылды. Ошо 35 000 тоннадан ашык тонна көмүр сатылды. Кыргыз көмүр уюштурулган. Бүгүнкү күндө 2,5 000 тоннадан ашык көмүр азыр кампаларда бар, сатылып атат. Кантта, Бишкекте жана Токмокто. Андан сырткары Нарын областында дагы уюштурулган, ал жакта сатылып атат. Кара кече көмүр кесими Жумгал районунда болгон деген, ал ар бир айылда уюштурулган, ал жерде дагы уже сатылып атат. Бүгүнкү күндө калк менен бюджеттик мекемелер 80% ашыгы камсыз болду да. Бул дагы өзүнүн күз кыш мезгилинде өзүнүн графиктери бар. Ошо графиктин негизинде бюджеттик мекемелер көбүнчө ошондо болот. Кампалардын орду болбой калган үчүн графиктерге бөлүп койгон. Графиктин негизинде азыр жеткирүүлөр болуп, канча бир пайызы уже 100%тен ашыгы ошол камсыз болуп калды да. Мисалы үчүн ошол Бишкекте канча жерде кайсы дарек боюнча алса болот? Ошо баасы 4700 дедиңиз, Анан жанагындай пенсионерлерге же болбосо аз камсыз болгондорго андай жеңилдиктер каралган эмеспи? Сиздердин жанагы кара кечеден чыккан, коюлганбы антимонополия тарабынан канчадан да анан сиздердин кыргыз көмүрдүн өзүнүн техникасы барбы? Ошол арзан топ базаларга арзан болуш үчүн жана ташып келүүсүн дагы кошо эсепке кирет да, анан ошондон улам баа чыгып атат да, же бул топ базага жеке сектордагы эле автоунаалар ташып келип атабы? Өзүңүз айтып кеткендей, кара кече кесимден өзүнүн жеринен антимонополиянын бекитилген баа 1740 сомдон бекитилген. Бул баа бизде суук болсо дагы, ысык болсо дагы бир баа менен кармалат. Анан мамлекет ишканасында өзүнүн техникалар жетиштүү болбогон себебинен көбүнчө жеке ишкерлер иш алып барылып атат. Өзүнүн 54 көмүр ташуучу автоунаасы бар. Кыргыз көмүрдүн өзүнүкү бар. Алар болсо жана бюджеттик мекемелер менен келишим түзүлүп, андан сырткары борбордук Бишкекте жеп менен келишим түзүп, ошол келишимдин негизинде иш алып барылып атат да. Жана арзанатылган көмүрдү мисалы жергиликтүү бийлик өзүнүн бюджеттин эсебинен бөлүп анан дагы караса керек же кандай болот? Жеке ишкерлер менен чоң биргеликте иш алып барылып атат. Алар дагы түшүндүрүү иштери жүрүп, элди жеткиликтүү баа менен камсыз кылабыз деп. Бул жерден экономикалык эсептер жүргүзүлүп, тиги чыккан баасы жана ташып келген автоунаанын чыгымдарын эске алганы менен 4700 сом болуп, ошол бааны бекитилип, ошол баа менен бүгүнкү күндө сатылып атат. Ал дагы баарын эле сураган эмес, бул дагы чектөө киргизип атабыз. Себеби ортомчулук болуп, бул жерден алып кайра тияка барып кымбат баа менен сатып ийбесин деген максатта. Бишкекте канча топ база уюштурулду? Бишкекте 7 топ база уюштурулган. Денсепина, Достоевский, Алматинка, Объездной, Нижний Аларча ушул даректерде бар. Бизден бул болсо интернет баракчаларында адреслерде коюлган, ошол жерден алып кетсе болот. Андан сырткары балыкчыда өзүбүздүн филиал бар, ал жерде өзүбүздүн базабыз бар, ал жерде 3611 сомдон элеп көлдүктө туугандарга сатылып атат да. Андан сырткары биздин түштүк региондо дагы биздин филиалыбыз бар дагы бир. Ал тараптан дагы өз жергиликтүү бийликтер менен
ошо көмүр сатуу боюнча иш алып барылып, ал жерде бүгүнкү күндө 5000 сомдон тоннасына сатылып атат да. Ооба, социалдык тармактарда ушу Баткендин тургундары дагы көмүрдүн арзан экенин айтып билдирүүлөрдү калтырып атышпайбы? Азыр бизге угарманыбыз байланышка чыгып атат. Суроону кабыл алалы. Кулакчынды кийип аласыздарбы? Саламатсыз болуп жатабыз сизде. Кутман тагыңар менен барыңардын. Рахмат. Ишиңерге ийгилик болсун ушу эмени келе жаткан жаңы жылыңар менен биринчиден. Бул силер менен неме кылып аткан бул Мурзаева Аймсаат, фонд Тайгулташтын жетекчиси. Мен бүт барыңарга ыраазычылык билдирип кетебиз. Себеби бүт баары 7 миллион кыргыз эли болсо, ушунун баары азыр чындыгында даттанбай эле нормально жашап атабыз да, чындыгындачы. Анан мен бир гана көйгөй болуп атат да. Мына мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын Молдокулова 24, Молдокулова 22 деген корпус бар да. Булар электроэмеге гана байланышкан. Пищалар ошол менен, жылыткыч ошол менен эгеде өчүп калат, анын үстүнө газдаштырайлы десе өтө эле кымбат эме болуп атыр. Бул байкуш биринчи, экинчи топтогу майыптарга болгону, мисалы үчүн эң көп алганы 12 миң алат да пенсиянычы. А бул очойду бир 80 миң төлөсөңөр, анан кийин киргизип беребиз, газдаштырып, анда мындай деп мени атышыптыр. Ошого бир ойлонуштуруп, чындыгында буларга бир анан кредит беребиз. Кредит бергенде бир айда 12 миң алган болсо, ал кредитин төлөйбү же жашоо күнүмдүк жашоосун өткөрөбү? Анан караш кетсең бүт электр эмелерин, бүт зарплаттарды булар калтырбай ай-майына төлөшөт да. Биздикилер мисалы үчүн ай-майына төлөгөн үчүн өтө кыйналып кетип атышатларчы. Ушуну бир мына азыр газдаштыргандан келишти ушулар, Газпром немелеричи. Ошолорго строго бермекмиз да, ушуларды бир караштырып, льгота кылып, жок дегенде мисалы үчүн мына жогору кеңеш, өзүбүздүн ажоос, кабинет министрлер карап туруп бир жактан ушуларга бир кандай бир булакты таап, байкуштарга бир жардам сурап, жардам негизинде ушуларга бир эме кылып койсо деп атам да, жардам бул ушу отоплениясын анан кийин газдаштырып беришсе дейм. Мына Ошто мисалы үчүн, мен Ошто көбүнчө болом. Биякта мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга биринчи очередте бүт баарын условияны түзүп беришет да. А Бишкекке келип карасаң, борбордо түзмөк турмак байкуштар давай кредит ал деп атышыптыр. Айыл банктан, бай түшүмдөнчү. Ол деген кредит алганда алар жашай албайт да. Ушул суроону бермек болсо да, кече кар жааганда бүт тротуарда жыгылып тыгылып эле бар элдер жыгылып атышат. Учреждение болобу, жашоо жеке секторлор болобу, ушуларды кар жааганда резкий төлөө мындай тазалай турганды уюштуруп коюшту да. Ошто барып бир катар карап келсеңиздер болот. А жерде мисалы үчүн мындай немелер жок да, жыгылгандар аз. А бу жерде болсо бир тазаланган же шыпырылган нерсе жок. Аякта карасаң, эчтеменен чыксаң, эшиктин алдылары бүт баары таптаза, баары мисалы үчүн мындай немелери жок, жашылдандырылган. Элдер чындыгында мынакы культурага кетип атышат да. Биздин Бишкекте башкаламаң бул айылдан келдик деп эле бүт баарыбыз өзүбүз тарбиялашыбыз керек болуп атат. Ушуга уюштургучтар болсо. Рахмат сизге. Биздин бүгүн урматтуу радио көрөрмандар, студиябызда Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун башкы директорунун биринчи орун басары Догдурбай уулу Жолдошбек жана Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын өндүрүштүк техникалык башкармалыктын башчысы Максатбек Молдокматов суроолорубузга жооп берүүдө. Байланыш телефондорубуз 502 39 21 90 жана 0312 39 21 90. Дагы бир угарманыбыз байланышка чыгып атат. Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы. Саламат. Атым Жылдызбек. Мен мындай демекчи, биринчи Кыргыз көмүрдүн өкүлүнө айтайынчы, азыркы күндө былтыр 1-2 жыл мурда билесиз, президент 50ден ашык чоң колооду алып берген да, Кыргыз көмүрдүн эмес балансын. Азыркы күндө алар иштеп атабы. Анан ошо кара кечеде канча оор техника төгүшүгө иштеп атат азыркы күндө. Анан Рыбачыга топ база алып келип, ошол жака да төгүп алып келип ташып атышабы. Ооба, чын эле мен деле алдым. Ооба, тардан туура азыр элибизге жетишип алат. Муну айтып коюш керек, рахмат. Анан айтсаңдар, мунун сапаты кандай болуп кеткен? Бул былтыр смог болуп, аябай чогулганбыз, түтүн болуп, бишелек көмүрлөр деп. Кыргыз көмүрдөн башка да жеке фирмалар менен келишим түзөсүңөр да, туурабы? Анын баары камсыздык шүмдөр доор. Ошол жөнүндө айтып кетсең, анан түштүктү ачканыңар үчөтө туура болот. Ошол жакта да мына былтырлар жок эле, быйыл кол алдыңарда Кыргыз көмүрүнүн өкүлү болуш керек ал жерде. Көмүр көп, ачык, аз жеке менчик фирмалар өзү каалаганын коюп, элде кымбат сатылып атат. Ошондой көз эмелге алып койсоңор, ошол маалымат бер. Анан улуттук электр станциянын орун басары айтайын. Азыркы күндө токтогул суу сатасында канча суу бар азыр? Анан экинчиден калай кызыктык бүтүп атат, айтып койсоңуз.
быйыл баягы кезек менен өчүрүү деген болбойбу. Кээ жерлерде анча чоң болуп атат, бирок мен ойлойм алдында ремонт иштерине байланыштуу болсо керек. Атакындай время отключения деген болбосо керек. Туурабы? Ошондуктан мен айтам да, себеби азыр жашыл экономика деп канчадан шамалдан күндөн деп акырында курулуп атат. Азыркы күндө канча чакан орто жана чакан кештер ишке кирилди. Ошондой да маалымат берип койсоңор. Рахмат. Рахмат. Жоопту кыргыз көмүрдөн баштайлы. Рахмат. Өзүңүздөр белгилеп кеткендей 50 автоунаасы бүгүнкү күндө иш алып барылып атат. Баары тең ишин толук кандуу иш алып барылып атат. Ал болсо биринчиден бюджеттик мекемелер, ал жерде садик, мектептер жана башка социалдык объектилерге менен договор түзүп, ошолорго менен ташылып атат. Жана Бишкекке борбордук жебине келишим түзүлгөн 600 000 тонна ошол тарапка көмүр жеткирүү менен иш алып барылып атат. Андан сырткары баа болсо 1740 сомдон ошо жеринен кара кече кесиминде бүгүнкү күндө ошо көмүрдү тазалоо жана жүктөө оор техникалардан 120 тегеретесинде ал техника иш алып барылып атат да. Оор техника дегенде бул жерден тазалоо кылган экскаватор канча тарабы айтып берсеңиз. 25тен ашык экскаватор иштеп атат, 10дон ашык погрузчик иштеп атат жана бульдозерлерден иштеп атат. Жана Хо автомаркасында жана топуракты ташуучу техникалары иш алып барылып атат. Андан сырткары ушуларды колдоп турчу деп коебуз. Топливочный бензовоздор бар, суу чачкан машиналар бар чаң убагында. Ушундай техникалар азыр бүгүнкү күндө кара кече кесиминде элди толук камсыз кылуу максатында ушуларды эксменде күнү-түнү иш алып барылып атат. Ошондо мына 50 Хованы мамлекет тарабынан сатылып берилди да, туурабы? Бул болсо лизинг катары кредит алынган. Бул болсо жылдан өзүнүн графиги бар, график негизинде төлөп атат. Жакын карана дагы келишимдер, сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Келишимде дагы 100 техника ошо алуу максатында турабыз да. Андан сырткары быйылкы эрежеде 2 экскаватор алынды, 1 грейдер алынды, 2 погрузчик алынды. Андан сырткары дагы келечекке дагы 10 топурак ташуучу жана Хо үлгүсүндөгү 2 экскаватор, дагы 1 погрузчикти биз конкурска жарыяладык. Анда дагы быйылкы жылда Кудай буйруса дагы кошумча техникалар келип, кичинеден чекесинен биз жеке ишкерлер менен мамлекеттик ишкананын техникалык базасын чыңдоо, көбөйтүү, ошол эле мамлекеттик ишкана иштөө максатында иштер алып барылып атат. Ушул мамлекеттик ишкана болгондон кийин өнүгүү бар деп айтпадыңызбы? Анан кийинки техникаларды лизинг алып атасыздарбы же сатып эле алып атасыздарбы? Аздан болсо дагы. Бул жерде графиктин төлөө мөөнөтүн узартып алганда кредит катары алынып атат да. Азыр угарманыбыз байланышка чыгып атат. Андан кийин суроону кабыл алгандан кийин Жылдызбек мырзанын суроосуна өзүңүздүн жообуңузду узатасызбы? Суроону кабыл алып коелу. Саламатсыз болуп жатабыз сизде. Урматтуу угарман, саламатсызбы? Алло. Угуп атабыз. Салам алейкум. Алейкум. Максат мырза, мен Каракулчадан чыгып жатам. Кыргыз көмүрдүн иштеген жетекчилерине мен ушунчалык катуу нааразы болуп турам. 72 жаштагы карыямын мен. Бул деген сиздер келип жомокту айтып койгон эле кетип калып жатасыздар. Урматтуу президентибиз былтыры техниканы алып берди. Окуй жайлайбыз. Мына бейиштин ашы дедиңиздер эле. Бейиштин ашы маселе азыр сиздин Каракулчада 6 ай кыш болот. 6 ай. Азыр мына 50 сантиметр кар турат. Уже жаап атат азыр. Окуй топ базасы биз түштүктө мынтип атабыз. Бир реальный көз караш менен план деген барбы сиздерде? Өзүңүздөрчө бир план түзүп, бир түштүккө да мындай кылайлы. Мына техника менен жөнөт жайдын күнүн иш кылып атабыздар. Бай жайындагы жаткан катын, кышындагы каткан катын менен ана мынаны суроо берсе, жооп берип кооз кылып сөз айтып коесуздар, бирок жыйынтыгы жок. Каракулчада азыр көмүрдүн баасы канчадан болуп атат? 12 сомдо Каракулчада
сатып жатат жекешкерлер. Ona göre bunlar doğar jomokta aytпайлы, жекешкерлер сатат деп койгула, биз чөчөр ала берели. Ошондо килограммын 12 сомдон сатып атат деп атасыз, Карагулжада азыр. Суроого жоопту дароо эле бересизби? Андан кийин сиз Жылдыбек мырзанын суроосун узатасызбы? Жоопту. Саламатсызбы ата, сиздин сурооңуз боюнча мамлекеттик ишкана өзүнүн көмүр кендери жетиштүү болгон эмес буга чейин. Жалгыз эле кара кече кесим менен иштеген, ал болсо Нарын областында болгон. Түштүк 22-жылдан баштап өлкө башчыбыздын колдоосу менен кошумча көмүр кендери алынып атат. Бүгүнкү күндө 15 көмүр кен алынды. Анын көбү болсо түштүк региондо болуп атат. Баары тең жердин асты менен касып алуу ыкмасында болуп атат. Азыркы күндө түштүк региондо техникалык долбоорлор ишке ашып атат. Техникалык долбоор болсо кыргыз көмүрдүн өзүнүн көмүр кени болот. Ошондо биз дагы ошо түндүк региондогу баасы арзандаткандай өзүбүздүн көмүр кенибиз болсо, биз дагы ошо сиздерге жеткиликтүү көмүр баа менен сатуу максатында иштер жүргүзүп атат. Бүгүнкү күндө өзүбүздүн көмүр кенибиз жок болсо да, жеке ишкерлер менен, көмүр каскан ишканалар менен жана жергиликтүү бийлик менен ошо азыр топ базалар уюштурулуп 5000 сомдон көмүр сатылып атат. Ал даректер болсо интернет баракчаларында адрестери бар. Буюлук болсо 24-жылда буюрса жанагы ошол көмүр кендери иштеп башталса, ошо сиз айтып аткан Карагулжага дагы жеткиликтүү баа менен камсыз кылат деп Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын жетекчилери жана ишкерлери баардык аракеттерин жасап атат. Жана түштүк региондо ачылып аткан 15 кен кесимин атап эле өтпөйсүзбү? Кандай кендер? Мисалы үчүн сиздер өзүңүздөргө алган. Ал жерде бул жерден эме түндүк региондо болсо восточный западный агулакты алдык, андан сырткары сүлүктүн алдык, тегени алдык, карабак балыкты, Бешбуркан. Бул кайсы райондордо? Булар болсо ошо түштүк региондо, эми Ош областында, Жалал Абад областында. Ушул жердеги болот. Буларды баарды эрте баштап албаган себеби бул болсо жердин асты ыкма менен шахтовый метод менен болгондуктан бул жерге каражат көп келген менен болуп атат. Ошол жакта инвесторлор менен азыр иштер жүрүп атат. Ата мекендик ишкерлер жана сырттан келген инвесторлор менен иштер алып барылып атат. Ал жерде болсо 30-40 эле болсо 30-га 70 деген пайыздык ченемде положение бар. Ошонун негизинде иштер азыр жүрүп атат. Ошо 24-жылдар болсо ошо астыңкы көмүр кендери ишке кирип турбайбы? Ишке кирип, ошо казуу иштери жүрүп баштайт. Анда дагы сурагандай райондордочу топ базалар уюштурулду. Сиздер мисалы үчүн өзүңүздөрдүн тейлеген райондоруңуздар барбы? Же болбосо жалпы республика боюнча Кыргыз көмүр мындай жана жергиликтүү бийлик менен иштеп, ошол жерде арзан көмүрдүн сатылышына жоопкерсиздерби? Мисалы үчүн конкреттүү эле Карагулжа району боюнча алсак. Бул жерде мамлекеттик ишканасынын өзүнүн бирден бир эмеси тазалоо, касуу иштери менен алектенет. Топ базаларды болсо жергиликтүү бийликтер өздөрү айлык иште чогуу жүрүш керек. Биз кошумча ошо чогуу баарыбыздын мамлекеттик ишкана болгондон кийин биримдиктүү болуп, ошону чогуу элибизди көмүр менен камсыз кылуу максатында биз тараптан да болгон күч аракетибизди жумшап атабыз. Жана жергиликтүү бийликтер да өз тарабынан ошентип жеткиликтүү баа менен сатылсын деп иштер азыр жүрүп атат да. Жолдошбек мырза, жогоруда Жылдызбек узаткан суроого сизге тийиштүү болбосо да сиздер эми баары бир маалымат менен эгедерсиздер да туурабы? Биринчи суроо келип айтып кетти, Токтол КЭСтеги суу сактагычтын көлөмү былтыр кышка кирүү көлөмү Токтол КЭСтин суу сактагычында 13 миллиард 700 миллиард куб суу болгон да. Быйыл тилекке каршы былтыркыга салыштырмалуу 2 миллиард куб сууга азыраак болду да. Ошондо биз ошо күзгө кышка 11 миллиард 700 менен кирдик да. Азыркы учурда суукка байланыштуу
канчалык керектүүчүлөр көбөйгөн сайын ушунчалык суу королот да. Канчалык эле киловаттар жагылса ошончо суунун көлөмү да королот. Азыркы учурда бүгүнкү күнү 11 миллиард 211 куб суу болду да. Түзөт атат. Кудайым буйрса биз жана айтып кетпедикпи алдын башында улам керектөөчүлөрдүн көбөйгөн санынан байланыштуу бизде кубаттуулугу жетпей атат деп, анан ошону жетишпеген кубаттуулуктарды биз чет өлкөлөрдөн алабыз да, импорттойбуз. Мисалы өзүбүздүн генерациябыз жылына 14 миллиард 200 киловатт саат жылына түссө, биздин азыркы учурда колдонуубуз бир жылда 18 миллиардка чыгып кетип атат да. Бул көрүш жакшы, экономикабыз өсүп атат, керектөөчүлөр жаңы курулуштар болуп атат, жаңы ишканалар эме ашып атат. Ошондуктан биздин өкмөт тараптан, бийлик тараптан жаңы мыйзам чыккан, кайра жаралуу булактарын кайра калууна жашыл энергетика, жашыл энергетика деп баягы генерацияны көбөйтүү максатында ушу мыйзам чыгарып, азыр ушу көп инвесторлорду тартып, ГЭСтерди да курулуп баштап атышат да. Азыркы учурда бир где-то 3000 мегаваттка биз техникалык шарт берилгенбиз. Биздин эми улуттук электр тармактар ошо точка подключения деп коет, кайсы жерде ошо генерацияны кошсо болот деген техникалык шарт беребиз да. Ошого бир 3000ден ашык мегаватт уже техникалык шарт бергенбиз. Кудайым буйрса ошо планда бар, бир 3-4 жылдын ичинде баягы өзүбүздөн импорт албай, кийин уже өзүбүздү камсыздап жана андан ашып уже наоборот экспорттаганга өкмөттүн ушундай максаты бар да. Буйрса ошого жетебиз. Бул бир анан экинчи суроосу болсо, жанагы өчүрлөр болобу деген суроого, биздин эң негизги максат ошо керектөөчүлөргө үзгүлтүксүз электр энергияны камсыздоо да. Ошондуктан биз жана эрте жастан баштап жайлата дайрыктар көрөбүз, колдон келишинче жанагы өзүбүздүн каражатыбызга электр жабдыктарды жаңыртабыз, алмаштырабыз, кубаттуулугун көбөйтөбүз, ошондой иш-чараларды жүргүзөбүз. Азыркы учурда мындай байкалган жана алдында айтып кетпедимби, чоң авариялык өчүрлөр болгон жок, Кудай сактасын мындан. Бирок майда болуп калышы мүмкүн. Андай болсо биз даярбыз. Күнү түнү иштеп ошо кайта ошо кардараларга үзгүлтүксүз электр энергия берүүгө даярбыз. Ага биз жана аварийный бригадаларыбыз даяр. Колл-центр дегенибиз бар, круглосуточно иштейт, күнү түнү иштейт. Ал ошо 1209 деген телефонго чалса, алар ошо жооп берип, чыгып ошо жерлерди жоюп, проблемаларды жойгонго даярбыз да. Асатбек мырза, мына сиздердин топ базадагы көмүрдүн сапаты кандай болду экен? Жогоруда Жылдызбек мырза да суроо узатып өтпөдүбү? Жанагындай бышпай калды деп, анан ыш чыгат дегендей маселелерди биз сөз кылып калдык элек. Азыр кандай болуп атат деп. Анан былтыркысында дагы айткан эле, кесек көмүр эмес, мындай топон болуп калган учурлар болуп атат деп да айтып чыгышкан болчу, туурабы? Анан быйыл топ базаларга арзан көмүр дегенден кийин анын сапатын да камсыз кылып берип атасыздарбы? Бул жерден сапаты боюнча көмүрлөр бул бөлүнөт. Күрөң көмүр, таш көмүр, антрацит деп ушундай болуп бөлүнөт. Бул кара кече көмүр кесиминдеги күрөң көмүр болуп эметилет. Бул салыштырмалуу таш көмүрдүн караганда сапаты бир аз алсыраак. Бүгүнкү күндө бизде улам көмүр канчалык ылдыйлаган сайын сапаты күчөйө баштайт. Бул жер бүгүнкү күндө кара кече кесиминде 4.500ден 5000 калорияга чейин бул сапаты ушундай болуп атат. Таш көмүргө салыштырганда эмеси жылдык берүүсү биртке азыраак, но 4.500ден 5000ге чейин бул жакшы да. Канчага чейин териңдеп калдыңыздар? Азыр бул ачык биз азыркы 100 метр дагы ылдый кирдик, дагы биз дагы 80 метр ылдый киришибиз керек да. Калганы болсо жердин асты менен кума менен. Негизи кыргыз көмүрдүн максаты жана айлана чөйрөгө, мисалы үчүн экологияны коргоо максаты да бар, дагы ошондуктан жана түштүк регионундагы мындай кен кесимдерин жандай шахталык метод менен казуу аракетин көрүп атасыздарбы? Ошонун чыгымы да көбүрөөк болот да, туурабы? Бул жерден жердин асты менен казуу ыкмасы чындыгында
каражатты көп талап кыла турган ыкма. Бул жерден жердин астында 150 метрден ылдый жайгашкан көмүрлөр да. Бул жерде биз шахталык метод менен иш алып барылат да. Бул жер канчалык көмүр терең жаткан сайын ошончолук көмүрдүн сапаты дагы күчтүү болуп турат да. Булар көбү таш көмүрлөр. Мунун калориялары 6000ден жогору болуп турат. Кыргыз көмүрү ушул убакта канча дагы жеке ишканалар менен келишим түзүп иштейсиздер? Бүгүнкү күндө азыркы түндүк региондо азыр 10 көмүр ишкана менен консорциум түзүп алып, бул только Борбордук Бишкек жебине ташып келүү өзү келишим түзгөнбүз. Ошол эки менен азыр өзүчө план алып, график түзүп, графиктин негизинде азыр көмүр жеткирилип атат. Калгандар болсо өздөрүн жеке ишкерлерге сатуу, ал өздөрүнүн иши. Бул жер дагы мамлекет ишканасы бул жеке ишкерлерге көзөмөл жүргүзө албайт. Алар дагы өзүнчө ишканада биз кошгон. Бирок ошол жердеги тартипти сиздер келтиресиздер да туурабы? Кезекти анан айрым учурда биз көрүп калчу эмеспи элек, кезеги жок кирип жулкунгандар, анан ошол жерде ызы чууну көрүп калчу элек. Бирок Кудайдын кулагы суюнсун, андай ызы чууну деле укпай калдык. Быйылкы жылы күндүн жылуу болгон себеби неме, жылдан жылга салыштырмалуу жылда 500-600 очередь кесекте турчу эле. Быйылкы жылдары андай болгон жок. Баары өзүнүн 250-300 машинага чейин кесек туруп атты. Ошончо машинага келип чыгып атты. Дагы ушундай жаман көрүнүштөрдү болтуруу максатында быйылкы электрондук очередь деп киргизилди. Мисал келтире кетсек, банкка биз электрондук очередь алып, билет алып, ошону карап отуруп таблодон ошо менен кирип атпадык. Мына быйыл дагы ошол электрондук очередь кирип, кардар келет, камера фиксировать этип, ошол жерде очередке тургузат, талон алат, таблодон көрүнүп, талондун негизинде очередь менен кирип, бул дагы кардарларды убагында киргизип, ушундай жаман көйгөйлөр жаралбаш максатында бул азыркы учурда ушундай иштер жүрүп атат. Жолдошбек мырза, мына Мой свет деген тиркемени иштеп чыкпадыңыздарбы? Ошол тиркеме кандай өзүн көрсөтүп атат? Мындай жаңылоо, толуктоолор зарылдыгы барбы, жокпу? Туура белгилеп кеттиңиз. Буга чейин биз бул Мой свет деген тиркемеси жок кезде ар бир контролер жана инспекторлор ар бир кардарларга жанагы кагаз түрүндө жеткирчү, канча киловатт жакканын, канча сом, канча карызын эметкенин ушундай болчу. Азыр электрондук ошо Мой свет приложениясын, тиркемесин киргизгенден кийин аябай ыңгайлуу болду кардарларга дагы. Ошол эле Мой светтин приложениясы менен канча айына канча киловатт саат жакканын көрүп койсо болот, канча сом карыз бар экен. Ошол жерден эле телефондон эле эч жактан чыкпастан үйдөн эле ошо телефон менен төлөп койсо болот. Ушундай ыңгайлуу шарттарда түзүлгөн. Мун менен биз деген көптөгөн жанагындай кагаздарды экономдодук. Башы биз эсептесек бир 10 миллион сомдун каражатын үнөмдөптүрбүз да. Азыркы учурда 95% кардарлар колдонот. Бизден Кыргызстан боюнча 1,5 миллиондон ашык электр керектөөчүлөрүбүз бар. Ошонун 95% уже ошо Мой свет тиркемеси менен колдонуп жатат. Анан кээрлер бар, жанагы телефону жок же болбосо колдоно албагандарга, анда аларга жанагындай кагаз менен жеткирип жатабыз. Ошо бүгүнкү күндө мындай жоготуулар жолдогу жана чубалгылардан канча пайыз болуп атат? Бир убакта 25%, 30%га чейин чыгып кеткен учурлар болгон. Анан азыр көрсөткүч бул жагында кандай болуп экен? Бул эми жоготуулар деген техникалык жоготуулар деген да бар, анан коммерциялык жоготуу деген экиге бөлүнөт. Техникалык жоготуулар бул эми закон, эми физиканын законунда эч жака кала албайбыз, кетире албайбыз, ал сөзсүз болот. Бир жерден экинчи жерге ызым менен, аба чубалы менен жеткирүү жана ошол эле трансформатордон кеткен жоготуулар болушу мүмкүн, нагревтер болот. Ал физикалык көрүнүш, бул эч качан бул эмете албайбыз. Бирок азыркы учурда бизде где-то 15%
пайызы түзүлөт да. Ошо жана техникалык жоготуулар 35 киловольттон жогору бир 5% түзөт. Анан 6-10 киловольт 0,4 киловольтунда ылдыйкын чыңалууда где-то 10-11% түзөт да, 10-11% түзөт да. Жалпы ошо 15% болот да. Коммерциялык жоготуу дегенде болот. Ошо коммерциялык жоготуушунун ичинде, бирок эми азыркы учурда өтө аз. Анткени бизде жанагы аз күйө акылдуу счетчиктерди атпайсызбы, ошону колдонуп атканда уже андай уже мурун өтө көп болчу. Баягы илгери мен угуп калчумун, бир 80-50%га чейин, 30%га чейин, сиз айтып кеткендей баягы 20%га чейин улам жылдан жылга ошону азайтып, азыркы учурда 15% жалпы түзөт да. Энергетиканычы үнөмдөө жагынан биздин элдин мындай маданияты деп коелучу, кандай болуп калды болду экен? Кээ бирде подъезддерде деле таңдан кечке күйүп турат 24 саат бою. Анан жарыкты убагында өчүрүп, мындай үнөмдүү пайдаланууга өтө алдыкпы? Өзгөрдү көз карашыбыз кандай болуп атат? Албетте акырындан келатабыз, оңолуп келатабыз дейм. Бизде ошо мен ошо учурду колдонуп да ушуну сиз да эстетип койдуңуз, үнөмдөөгө чакырат элем кардарларды. Биздин баардык СНГ боюнча да дүйнө жүзү боюнча эң арзан электроэнергиянын баасы арзан деп айтып кете алам. Анткени 1 сом 700 киловаттка чейин 1 сом болот атпайбы? Андан ары 2 сом 16 тыйдан. Башка даже коңшу мамлекеттер, Таджикстан, ошол эле Өзбекстан, Казакстандарда мындай баа жок. Такыр 4 сом 5 сомго чейин алардык. Биздин сом менен алганда. Андай биздикинде жанагындай 700 киловаттка чейин деген даже мындай льготаларыбыз жок. Бизде жанагы жана айтып кетти, колунда жок адамдарга дагы 100 миңден ашык ушундай керектөөчүлөрүбүз бар. Аларга жана 50 тыйындан да кылып бергенбиз, баягы өкмөт тараптан биз эме болсун деп, жардам болсун деп андай дагы эмелерибиз бар. Аны ошондуктан баягы биздин кардарлар көбү керектөөчүлөр баягы саран жалды колдонууга чакырат элем да. Баягы үнөмдөбөй, мындай ашыкча жакпай, анткени ар бир биздин Кыргызстанда 90% гидроэлектростанция болот да, суудан, 10% жана ТЭЦден чыгат электроэнергиянын. Ошо канчалык биз электроэнергияны көп сарптасак, ошончолук суу коройт да. Ошону бул дагы бир дополнительный немелер да. Анан ошо керектөөчүлөргө ошо чакырып кетет элем да. Үнөмдө колдонуу, особенно час пик, жана максимум деп коет, кечки 6-дан кечки 9-га чейин, анан эртең мененки 7-8-дерде ошолордо көп колдонуулар болот да. Мамлекеттик ишканалар азыр электр энергиясын элге караганда кичине кымбатыраак төлөйт, анан ошондой үнөмдөөлөрдү жүргүзүп атабы? Бир убакта биз деле көрүп калчу эмес белек? Баягы эртең менен күйгөн электр жарыгы кечке чейин деле, күндүз деле жаркырап, көзгө жаман эле көрүнөт го. Күйүп турган учурларды сиздер учуратпай калдыңыздарбы? Же барбы? Андайлар да болуп калышы мүмкүн. Бирок биздин азыр ошо инспекторлорубуз, контролерлор бар, биздин жумушчулар керектөөчүлөргө түшүндүрүү иштерин да жүргүзүп атат. Үнөмдөөгө көчөлөрдү кыдырып, ошо керектөөчүлөргө дагы улам эметип, даже сайттарга да чыгарып атабыз үнөмдөө боюнча. Роликтерди жүргүзүп атабыз. Жолдошбек мырза, мына бүгүнкү күндө биз энергетиктерге рахматыбызды да айтып коюшубуз керек. Кардын калың түшкөнүндө жана белинен жогору тоодо карды кечип, жанагындай бийик мындай тоолордо мамычалардын үстүндө жүрүп атпайбы биздин энергетиктер? Анан кийин алардын өздөрү сиздер тарабынан кандай камкордук алынган, камсыздандырылганбы биздин энергетиктер? Албетте биз ошо ар бир ошо электромонтерлор ошого жараша шарттарга жараша спецодежда берилет. Кышкы дагы, жайкы дагы спецодежда ботинкесине чейин берилет. Аларга жанагы вредный условия деп коет. Ошого жараша май менен иштеп, жана краска менен иштеп, же болбосо жанагы высокогорье деген жерлер бар. Аларга кошумча айлык пулдар кошулат. Жанагы вредный условияга сүт берилет. Ушундай баардык шарттарды түзүүгө аракет этебиз. Жана ошол эле жумуш орунда дагы аларга дагы жанагы
гигиеналык душевойлор бар, бар жагынан шарттарды түзүп берүүгө биз аракет көрүп атабыз. Азыр бизге угарманыбыз байланышка чыкты, суроону кабыл алалы. Саламатсыз болуп жатабыз сизден. Саламатсыздарбы? Саламат. Бишкектен чыгаттым, атым Рустам. Сиз келген конокторго эки боюнчачы сиз айтып атасыз. Саштамалы Кыргызстанда арзактуу бар, арзак. Эмне үчүн? Өзүбүздө суу чыгат, энергетика чыгат. Бизден ошо суу булагы менен чыкта. Казакстанда, Өзбекстанда нефти чыгат. Аларда бензин, газ арзан. Элине арзан берет. А бизден сатып, ошон үчүн алардын бизден сатып алган суунун энергетикасы ошон үчүн кымбат болот да. Бул биринчи. Эртең биз сөйлөп, катуу сууп болот деп атат. Ушуга даярдыгыңыз кандай? Көмүр дагы жанагы сет боюнча өчүү болбойбу? Азыр сиз айтып атасыз, эртең 9-дан кечке жөндөт. Эртең балдарына чай, тамак жасап деп садикке окуучуларга мектепке барышат. А свет өчүрүп койсо, кантип балдар осыған 9 мектепке. Мына чоң кишилер макул. Мектеп чыгар. А кичинекей балдар кантип чыгат? Мектепке баратса эртең өчүрөбүз деп атасыздар. Кечинде үшүп тоңуп келишет. Да свет өчүрөт деп атасыздар. Бул кандай болуп турат? Жагада кандай? Кайсы болот? Айтып берсеңиз рахмат. Азыркы угарман туура эмес түшүнүп алды го дейм, өчүрөт деп айтып атат. Жок, биз өчүрбөйбүз. Биз жана айтып кетпедимби алдында. Биздин эң негизги максатынан болот үзгүлтүүсү камсыз. Просто мен буларга чакырып кетип атканым баягы үнөмдү колдонуу. Ашыкча электр жабдыктарды өчүрүп ошол учурда именно час пиктерде өчүрүп койгула деп атам да. Үйдүн баардык бөлмөсүнүн жарыгын күйүп коюп бир бөлүкмөдө отурган учурларыбыз бар да. Ошондойлор бар да. Ошон үчүн ошол учурда сарамжалдуу үнөмдү колдонууну эле чакырып атабыз да. Алдыдагы катуу суукка даярсыздарбы деп атпайбы? Катуу суукка даярбыз, Кудайым буйруса. Баардык электр жабдыктарды жайлата оңдоп, өзүнүн кабылына келтирип, ал жагынан даярбыз. Единственное жанагы генерация деген маселе болот. Аны болсо импорт коңшу мамлекеттерден импорт алып атабыз, жетишпеген кубаттуулуктарды. Мындай майда чүйдө авариялык өчүрлөр болсо биз дайыма даярбыз. Кардарларга баягы чыгып круглосуточно 24 саат бою иштеп кайта үзгүлтүксүз берүүгө даярбыз. Ушул эле суроону Кыргыз көмүрсүзгө да узатып кетти окшойт. Мамлекеттик ишкана бул дайын. Бүгүнкү күнгө чейин жогоруда айтып кеттим, 1.150.000 ашык азык тонна көмүр өндүрүлдү. Дайын дагы биз азыр жүктөп аткан эмес, складында 30.000 ашык тонна көмүр турат. Жана забой деп коебуз, Кореянын үстүндө ал жерден ачык азыр дайын 100.000 тоннанын тегеретесинде көмүр турат. Жана күнү түнү менен тазалоо иштери дагы жүрүп атат, дагы эме болот. Жана 80%-тен ашык камсыз болуп калган элдин дагы жана бюджет мекемелер дагы. Мамлекеттик ишканасы биздин планыбызда долбоордо көрсөткөн планды аткардык, ошо менен болду деп отурууга болбой жок. Биздин чембирдик элди толук камсыз биз ошондой биз планыбызды аткардык деген иш, ошондой багытта иш алып барылып атабыз. Бул көмүрүбүздү буюрса толук жеткиребиз, толук касабыз, толук жеткиребиз деген үмүттөбүз. Жалпы жыл боюнча мындай кышкы 23-24 жылдын жылытуу мезгилине канча тонна көмүр казышыңыздар керек? Мамлекеттин керектөөсү бул 2.735.000 тонна керектелет. Күз-кыш мезгилинде. Бул күз-кыш мезгили бул апрелге чейин созулат да. Ошол убакта. Мына бүгүнкү күндө ошол биздин аналитикалык маалымат негизинде жана айтып кеткендей 80% тегеретесинде ошо камсыз болуп калды. Суроода жумгалга канчадан сатылып атат топ базаларда көмүр? Бул жерден айылдын алыстыгына жараша болот. 2.000 сомдон 2.500 сомго чейин топ базаларда топ базалар айыл өкмөттөрү уюштурулган. Биз жеткирип берип атабыз. Ошол жерде 2.000 сомдон 2.500 сомго чейин көмүр сатылып атат. Балыкчы нарында канчадан болуп атат Кочкордо? Буларда болсо алар дагы 4.000 сомдон болуп атат. Балыкчыда болсо 3.611 сомдон бул өсүүсүн топ базада сатылат. Ал жерге өстөрү бири шайлап ашып, ошол жерге көстөрү кесек коюшуп, азыр 3.611 сомдон көмүр алып жатат. Түштүк региондо кайсы фирмалар менен сиздер келишим түзүп анан жана 5.000 сомдук көмүрдү камсыз кылып атасыздар? Бул болсо ошол жерде жеке ишканалар, бул жерде жеке көмүр ишканалары көп. Ошол эле Ошто, Жалал Абадта, Баткенде сүлүктүү көмүр болот.
жана тегене көмүр кенинде бул жерде майда ишканалар менен ошол менен түзүлүп азыр 5000 сомдон ошол жергиликтүү бийлик менен көмүр сатылып атат. Бул иш дагы эле уланып атат. Жана жогоруда атабыз айтып кеткенде Каракулчадагы ал жерге маалымат келип атат. Ошо ал жакта дагы жакынкада ошол жер айыл өкмөт менен биргеликте ишти алып барып, ал жактан да көмүр уюштурулат. 2024-жылы буюрса өзүнүн кенибиз болсо дагы көбүрөөк ачып, жеткиликтүү көмүр менен баа менен сатуу пландалууда. Ушуну менен уктуруу жыйынтыкталды. Студияда Кыргызстан улуттук электр тармактары ачык акционердик коомунун башкы директорунун биринчи орун басары Догдурбай уулу Жолдошбек жана Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын башкармалыгынын башчысы Максатбек Молдокматов суроолорубузга жооп берди. Биринчи радио менен бирге калыңыздар.